Assalamu алейкум, бир туугандар. Мына Кыргыз Санкт-Петербургда Кыргыз магазинин ачылганына Кудай буйрса канча күн болуп калды? 4-чү күнү. Иншалла мына бүгүн колбасалар, халал колбасалардын 3 түрү менен келди. Келиңиздер, аябай жакшы. Чучук бул жерде. Бул эме ашлямпы дагы, ашлямпы дагы барбы? Ашлямпынын баасы канча? 200 рубльдан экен. Бул чөөгү, сары май. Анан мен сизге бир чекеден тартайын. Бул жактан эле биздин өзүбүздүн улут сувенирлер, калпактар, курут. Могу эмне эле гүлчат, эмне эле могу эмелер? Топурак мында кыз келиндерге, баягындай. Кыз келиндерге, основной боюнда бар. Боюнда бар келиндерге, мына биздин арча үйүшүп тура турган мына машиналардын кожаный тряпкаларын алып келиптир, молодец. Мына кыргыздын бүт жаңы келди. Караңыздар, сонун нерселер бар экен. Сонун мондойлор комуз. Булар баасы канча булардын? 100ден бар. 100ден, тегиз эле 100ден ошонун ичиндеги. Мына сувенирлер мондай биздин укмуш бир төшөктөрүбүз келиптир. Мына пайдалуу китептер. Бөбөктөр үчүн китептерибиз бар. Бул эмелер үчүн да? Жаш балдар үчүн. Алыңыздар. Ато Россияда биздин балдар кыргызчаны унутуп баратат. Караңыздарчы, кайсы бирин айтмайдым десем. Мындай төшөктөрдүн түрлөрү, машинага сала турган төшөктөр, мондай кожаный сиздерге атайлы апартменттер келген. Булар канча? 1600 экен, чиста кожа. 1600, бул дагы 1600 экен. Айчи мондай. Ой. Кожа мужской. Женскийби? Женский экен, Бирок эми менин түшүнүгүм боюнча аялдар да эркектер эле алып атат. Бул универсал окшойт, Бул эгер таксист бир туугандарга, газель айдагандарга эмелер келип калган, блокноттор, сырты жыла, атайын мондой. Мына караңыздарчы, 450 рубль экен. Өзүнчө бир укмуш го бул. Караңыз, Кыргызстан түндүгүн эме кылып сырты жыгашкан экен, ичи блокнот. Бул дагы блокнот экен, 400ден.